Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, Республикалык штабтын пресс борборунда Кыргыз Республикасынын премьер-министри Боронов Кулатбек Элчиевич Кыргыз өкмөтү тарабынан аткарылып жаткан иштер тууралуу маалымат бермекчи. Кулатбек Элчиевич, сөз сизде. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, урматтуу массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү. Сиздердин көңүлүңүздөрдү коронавирус пандемиясы боюнча дүйнөлүк статистикага бургум келет. Анткени салыштырып кароо менен гана биздеги абалга реалдуу баа берүүгө болот. Январь айынан бери президентибиз башында туруп, өкмөт эпидемиологиялык жана экономикалык абалды туруктуу карматуунун үстүндө колубуздан келишинче аракет кылдык. Биринчиден 19 мартта Кыргызстанда алгачкы 3 адамдан вирус чыккан катталды. Ошол кезде дүйнөдө 169 мамлекетте вирус катталган болчу. Демек аягына чейин вирусту өлкөгө киргизбегенге мүмкүн болушунча аракет жасалды. Экинчиден вирустун жогорку күч алган мезгилин болтурбоонун үстүндө күрөштүк. Кээ бир мамлекеттерде вирус катталган күндөн 15 күн 20 күндүн арасында жогорку кечигип кеткен убактары боло турган болсо, Кыргызстанда бул учур июнь айынын аягы июль айынын башында жетти. Демек ага чейин катуу кыйналганыбызга карабастан өзгөчө абал, өзгөчө кырдаал сыяктуу карантиндик режимди киргизүү менен оорунун тез жайылышына жол бербегенге жана карантин учурунда ушундай оору эпидемия учурунда өзүн кандай алып жүрүүгө элди даярдоого аракет жасадык. Үчүнчүдөн оорунун курч мүнөздө өтүшү ар бир өлкөдө ар түрдүү созулганын көрүп жатасыздар. Мисалы Кытайда пандемиянын күчөгөн учуру январь, февраль, март, апрель айларында туш келди. Же болбосо 85 күнгө чейин созулган. Европада март, апрель, май айларына туура келди. 100 күнгө чейин созулду бул. Америкада өзүңүздөр көрүп жатасыздар, вирус апрель айынан бери басылбай жатат. Оордун жогорку чеги деген мезгил Америка Кошмо Штаттарында 5 айга чейин созулган көрүнүп турат. Биздин өкмөт, президентибиз коомчулук менен биргеликте ыкчам кескин чараларды кабыл алып, эпидемиянын курчуган мезгилинен аз убакытта же болбосо биз 3 жуманын ичинде ошол курч мезгилинен чыгып кеттик дегенге деп айтсак болот. Бул бир жагынан Кыргызстан элинин ынтымагын, бузулбас биримдигин көрсөттү. Мына элибизге ыраазычылык билдиремин. Бардык жарандар тикесинен тик туруп, волонтерлор, ыктыярчылар бардыгы ошол мамлекетке, өкмөткө, элге колдон келген жардамдарын баарын көрсөтүштү. Бир муштум болуп баарыбыз чогуулап иштеп, Кудай буюрса кыска убакыттын ичинде ошондой баягы оорунун жайылышынын курчуп кетишинен тез аранын ичинен чыкканга мүмкүнчүлүк болду десек болот. Төртүнчүдөн Кыргызстан лабораториялык тастыкталган COVID-19 оорусуна чалдыккандар менен жайдын күнү пневмония менен ооругандардын санын оорунун козгогучу бир деп бириктирип санагандан качкан жокпуз. Ошол эле мезгилде өнөктөш өлкөлөр пневмония менен ооругандарды статистикага кошкон жок. Өздөрү да бул туурасында ачык эле айтып жатышат. Дүйнө жүзүндө көп мамлекеттер мына бүгүнкү күндө пневмонияны эсепке албай эсебин жүргүзүп, статистикасын жүргүзүп жатышат. Ага карабастан мына биз ошол эки оорунун тең козгоочу негизги түпкү козгоочусу бир деп эки оорууну бириктирип эсептеп биз мына эсепти жүргүзүп атабыз. Сөзүм куру болбош үчүн бир маалымат айтайын. Эл аралык Worldometer Info эсебинин 31 августтагы маалыматтары боюнча дүйнөлүк статистикага лабораториялык жактан тастыкталган гана учурлар алынары айтылды. Бул эсептен алганда ооруга чалдыккандардын көрсөткүчү боюнча дүйнөдө эң май өлкөлөрдүн бири мына Катар мамлекети 1 миллион адамга 42 200 адамды түзүп, бул биринчи орунга чыкты десек болот. Бул 1 миллион адамга алып эсептегенде. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, дүйнөдө ар түрдүү статистикалар жүрүп жатат. Ал эми миллион, 50 миллион санына карап туруп эсептеп көргөндө булардык ошондой болот. Бирок жалпы саны менен алганда мына массалык маалымат каражаттарынан берилип жатат башка мамлекеттер алдыда экендиги. Кыргызстандагы эпид кырдаалды Worldometer Info статистикасы төмөнкүдөй эсептейт. 31 августта жалпысынан 43 898 учур катталды. Анын ичинен лабораториялык тастыкталган 18 765,
uçur. Klinikalık epidemiologiyalık uçur 25.133. Al emi kaza bolgondordun sanı 31 августка мына 1059 деп берилип жатат. Ал эми 9 сентябрга 1062 адам. Бул бизде жанагы коронавирус COVID-19 менен пневмонияны кошуп эсептегенде. Лабораториялык жактан тастыктылган COVID-19 каза болгондордун саны боюнча мына салыштырып айтсак, бизге окшогон мамлекет калкынын саны аз, мисалы үчүн 2.9 миллион калкы бар. Бизге өнөктөш мамлекеттердин бири. 877 учурду түзөт аларда. Бул бир эле ошо COVID боюнча 2.900 калкына. А бизде эгерде башка мамлекеттерде кылып алып эсептей турган болсок, COVID-19 коронавирустан каза болгондордун саны 264 түзүп жатат. Мен ойлойм, ушундай туура статистикаларды жүргүзүп, туура эсептерди жүргүзө турган болсок, ошондо акыйкат болот деп, мисалы үчүн айта турган болсок, мына өлүм учурлары боюнча 1 миллион адамга мына Азербайжанда 52 адам, Арменияда 296 адам, Казакстанда 81 адам. Эгерде биз дагы башка мамлекеттерде ошол коронавирустун өзүн гана алып эсептей турган болсок, биздики 40 адамга туура келип жатат. Молдова 246 адам, Россия 117, Украина 58. А биздики болсо ковидти дагы пневмонияны да өкөнтөн кошуп эсептегенде 162 болуп жатат. Мындай аналитикалык изилдөөлөр дүйнөлүк статистикада тынымсыз жүргүзүлүп жатат. Экономикасы алдыңкы күчтүү деген өлкөлөрүндө көрсөткүчтөрү мына коронавирус боюнча өзүңүздөр көрүп турасыздар, баа берсеңиздер болот. Жогорудагы айтылгандарга карап, мен ойлойм, урматтуу мекендештер, биздеги кырдаалга ар бириңиздер өзүңүздөр калыс бааңызды бересиздер деп ойлойм. Ошентсе да Кыргызстандагы эпид кырдаал толугу менен бүгүнкү күндө жакшырып кетти дегенден алысмын. Анткени Европанын кээ бир мамлекеттеринде оору кайрадан күч алып жатканын көрүп жатабыз. Бул бизди сөзсүз түрдө кооптонтурууда. Мына кээ бир мамлекеттерди байкап жатасыздар. Карантиндин режимдерин жумшартып, же болбосо карантинди алып салып, анан кайра бир убакыт өткөндө вспышка чыгып кетип, аны кайрадан киргизип, ушундай баягы оора кетчиликтер болуп жатат. Бирок биз ага барган жокпуз. Өзүбүздүн пландалган иш чаранын негизинде баардыгын этап-этабы менен кайра катуулатпастан жанагы санитардык эпидемиологиялык норманы сактоо менен убак убагы менен бошоңдотуп бүгүнкү күндөгү эпидемиологиялык кырдаалды эске алуу менен иш чараларды жүргүзүп келе жатабыз. Бирок мына жогоруда мен айткандай эпид кырдаалды бүгүнкү күндө да толук кандуу жоюлуп жакшы мурункудай акыбалга келди дегенге али эрте. Ошондуктан коомдук жайларда, билим берүү мекемелеринде жана башка ушул коомдук транспортто, эс алуучу жайларда санитардык эпидемиологиялык талаптарды биз дагы эле болсо жанагы алгоритмдин негизинде, бүгүнкү коюлган тартиптин негизинде, убактылуу тартиптин негизинде аны талап кылууну биз дагы талап кылуу боюнча иш чараны жүргүзөбүз. Ошол эле учурда өкмөт кандай гана оору болсо, мындай эпидемияны болтурмоонун үстүндө бир катар аракеттерди көрүп жатат. Алып айта турган болсок, жаз күз мезгилинде каптоочу сасык тумоодон алдын алуу үчүн грипп, ОРВИ сыяктуу оорулардан 21 августта гриппке каршы вакцина сатып алуу максатында 221.5 миллион сомго буйрук чыгарып бердик. Бул каражатка 700 000 доона вакцина сатылып алынат. Биринчи кезекте балдар, мугалимдер, калктын аярлуу катмарлары жана албетте дарыгерлер эмделет. Андан сырткары ошол эле суммага 700 000 гриптин вакцинасы, ошондой эле 20 000 пневмококтун вакцинасы сатып алынат. Жана айткандай биз калктын аярлуу катмарлары менен дарыгерлерибизди башка дагы ушул атайын перечинге киргизген калктын катмарын биз мамлекеттин эсебинен вакциналоо боюнча иш чараны жүргүзөбүз. Ал эми андан сырткары азыркы мезгилде
саламаттык сактоо министрлиги атайын иш-чара түзүп пландары менен иштеп жатат. Анын негизинде биз болгон ушул вакцина жүргүзүүгө мүмкүнчүлүгү бар өзүнүн коомдун жеке же болсо мамлекеттигине карабастан ошондой мүмкүнчүлүгү бар клиникалардын баардыгына уруксат берүү боюнча иш-чаралар жүрүп жатат. Алып айтсак, бүгүнкү күндө ошо жеке менчик 9 клиника Бишкекте вакцина жүргүзүү боюнча иш-чарага катышуусун билгизди. Ош шаарында 5 клиника, азыр Ош шаарында 5 клиниканын условиясын көрүп, аларга ушундай баягы уруксат берүү боюнча маселелерди чечип жатышат. Ошондой эле маселелер бүт ошол биздин республиканын баардык региондоруна жүргүзүлмөкчү. Мен ойлойм, ушул сентябрь айынын аягына чейин биз вакцина иштерин жүргүзүүнү катуу күчөтүп колго алышыбыз керек. Контракт боюнча жогоруда айтылган 700 000 дона вакцинанын биринчи партиясы 15 сентябрда келиш керек. Ал келери менен биз ошол вакцина иштерин жүргүзүүнү колго алып, ошол иштерди жүргүзөбүз. Дарыгерлер демекчи, дарыгерлердин жайындагы эмгегин эстен чыгарбайбыз. Мен ал боюнча бир эле статистикага токтолуп кетейин. Бүгүнкү күндө республика боюнча ачылган стационарларга 15 июлдан 27 августка чейин же болбосо 1,5 айдын ичинде жалпысынан 500 миңге жакын киши кайрылган. Же болбосо тактап айтсам 471,264 адам кайрылган. Анын ичинен 357,760 адамга укол сайылып же болбосо капельница коюлуп тиешелүү жана дары дармектерге сунушталып кандай дарылануу боюнча консультациялар берилди. 142,626 адамга ошондой эле консультациялар менен чектелди. Бир сутканын ичинде эле айтып айтсак 17 июль күнү, буну билесиздер, бул негизги жанагы ошол пик болгон күндөрдүн бири, бир күндө 36,125 адам кайрылган. Бүгүнкү күнгө карата стационарлардын баардыгы консервацияланып жабылды. Ал эми коронавируска тартылган ооруканалар бүгүнкү күндө өзүнүн багытында кайрадан мурункудай иш чараларын жүргүзүп, өзүнүн багытында иштеп башташты. Коронавирус менен күрөшүүдө адам ресурстарынын ичинен дарыгерлериңиздин эмгеги абдан жогору болду. Ошондуктан өкмөт эпидемиологиялык очокторду иштеген дарыгерлер үчүн айлык маянасына үстөп кошумча компенсациялык төлөмдөрдү үзгүлтүксүз берип келе жатат. Мына март айынан баштап бере баштадык, 19-20 марттан баштап. Бул 1 март айында 37,7 миллион сом акча каражаты бөлүнгөн үстөк пулдар үчүн. Апрель айында 111 миллион сом бөлүнгөн, май айында 110,7 миллион сом, июнь айында 119,3 миллион сом, июль айында 41,649 медициналык кызматкерге 444 миллион сом акча каралып бөлүнүп берилди. 2020 жылдын 26 августуна карата компенсациялык төлөөлөрдүн жалпы суммасы 785,4 миллион сомду түздү. 1 сентябрда өкмөттүн атайын чечими менен 2020 жылдын аягына чейинки кошумча 640 миллион сомду төлөп берүү үчүн биз атайын буйрук чыгардык. Бул 640 миллион сомдун канчасы ошол үстөк пулдарга берилген табелдин эсебинде эсептеп чыгып, ушул жерден мындан кийин ай сайын баягы төлөмдөрдүн үстөк пулдарды эсептеп чыгуунан кийин атайын буйруктарды чыгарууга болуп отурбастан биздин жылдын аягына чейин деп чыгардык. Бул мындай болжолдуу сумма 640 миллион сом. Ошону ай сайын канча керек болсо алып төлөп, ошону иштетип турушат. Эгерде жетпесе дагы кошуп беребиз, ашып кала турган болсо кайра бюджетке кайтарылып берилет. Бөлүнгөн каражаттардын суммасы ошону менен жылдын аягына 1,423 миллион сомду түзөт. Мындан тышкары медициналык кызматкерлерди реабилитациялоо иштери жүрүп жатат. Билесиздер, биздин президентибиздин демилгеси менен атайын Сүкөл областында, Сүкөлдүн жээгиндеги пансионаттарда медицина кызматкерлерин, ооруга медицина кызматкерлерин айыгып чыккандан кийин кайра реабилитация жумуштарын ошол жакта жүргүзүү боюнча чечимдер кабыл алынган. Ал боюнча 1 сентябрга карата Сүкөлдүн жээгиндеги пансионаттарда 1,560 медициналык кызматкер 7 күндөн эс алып келишти же болбосо реабилитациядан өтүп келишти. Ошону менен бирге медиктерди кыска курстардан окутуу, даярдоо иштери үзгүлтүксүз жүргүзүлүп жатат.
Кыргыз мамлекеттик медициналык кайра даярдоо жана квалификацияны жогорулатуу институтунун февраль айынан 28 августка чейин республика боюнча 19584 адис квалификациясын жогорулатуу курсунан өттү. Бул башка коронавирус эле эмес, башка тармактардагы дагы ушундай квалификациясын жогорулатуу иштери боюнча бул жогоруда айтылган цифра бул саламаттык сактоо министрлигинин маалыматы боюнча экспресс жана ПЦР тесттөө изилдөө боюнча преаналитика боюнча адистердин 403 адис лаборанттар окуудан өткөрүлдү. Дагы окутуулар улантылып жатат. Буюрса жаңы салынып жаткан ооруканаларга штаттык персонал менен камсыздоо болушуна даярдыктар көрүлүп жатат. Ооруканалар боюнча ооруканалар демекчи салынып жаткан ооруканалардын туурасында кыскача маалымат берип кетейин. Саламаттык сактоонун бир катар объектисинде курулуш жана ремонттук калыбына келтирүү иштери жүрүп жатат. Алардын ичинен 4 сентябрга карата 7 оорукана бүткөрүлдү. Бул Карас районундагы Башбулак айылындагы 150 орундуу оорукана, Орловка шаарындагы Кемин районундагы 45 орундуу оорукана толук ремонттолуп бүткөрүлдү. Баткен шаарындагы поликлиниканын эски имараты капиталдык ремонттон өткөрүлүп 90 орундуу ооруканага ылайыкташтырылды. Жала Абад шаарындагы хирургиялык борбору 100 орундуу бүткөрүлдү. Көк Жаңгак шаарында калкты медициналык тейлөө борбору 60 орундуу болуп ушул инфекцияга каршы иштөөгө атайын ылайыкташтырып жасалып бүткөрүлдү. Каракол шаарында областтык бириккен оорукананын башкы бөлүмү же болбосо өзүнчө турган иштетилбей калган имаратты капиталдык ремонттон кайрадан перепрофилировать этип чыгарып 150 орундуу кылып ал жерде инфекцияга каршы күрөшүүчү оорукана кылып даярдап чыгардык. Чолпон ата шаарындагы райондук ооруканада 70 орундуу, бул дагы өзүнчө 80-ж жылдары курулуп ошол боюнча туруп калган оорукананы капиталдык ремонт перепрофилирование менен 70 орунга ылайыкташып бул да киргизилди. Калган ооруканаларда бүгүнкү күндө иштер жүрүп жатат. Жакын каралыкта булар да Кудай буюрса бүтөт. Бишкек шаарындагы 100 орундуу оорукана боюнча токтолгум келип жатат. Себеби дегенде акыркы 2-3 күндөн бери социалдык сеттерде башка массалык маалымат каражаттарында ошол жердеги болуп жаткан оорукананын курулушундагы сапат боюнча бир топ маселелерди биздин жарандарыбыз көтөрүп келатышат. Негизинен биз башында айткандай эле мына кыска убакыттын ичинде бир айдан ашыгыраак убакыт болду. Азыр 70%дан ашып 75% жумуштары бүтүп калды Бишкек шаарындагы. Негизинен конструкциясы боюнча бул ошол кыска убакытта курулуучу жеңил конструкциядан курулган оорукана болуп эсептелинет. Ошого байланыштуу кайсы бир конструкциясы биз көргөндөй кирпичтен же болбосо башка бир маселелер менен чечилген эмес. Анын өзүнчө атайын расчеттор менен эсептелип кыштагы суукка туруштук бере тургандай, жайындагы ысыкка туруштук бере тургандай, ошондой эле бүгүнкү күндөгү инфекциялык ооруга, ошонун ичинде коронавируска атайын ылайыкташтырылып жасалган больница болуп бүтүп жатат. Ошого байланыштуу бунун өзүнчө ар бир палатадан чыга турган атайын мындай чыгуучу жайлары, башка коридорго чыгып башка эл менен мындай аралашпай тургандай, ошондой эле жанагы реанимациялык бөлүмдөрү, палата интенсивный терапия деп коет, ошол ордунан бери баары каралып мына 100 орундуу оорукана бүтүп жатат. Мен дагы бир айтып кетчү нерсе, азыртан бүтө элек курулушту, жарым жартылай иштелип жаткан курулуштарды сөзсүз түрдө биз көзөмөл алышыбыз керек. Бирок туурасындоо, туура мындай мамиле болсо, мен ойлойм ошол жерде иштеп жаткан күнү түнү иштеп жаткан 300 менен иштеп жатат курулушчуларга дагы мындай дем болот эле деген ойдомун да. Анан биздин кээ бир жарандарыбыз курулуш дегенде адис эмес, жанын татыктуу түшүнүгү жок, экинчиден туура маалымат жок, анан сындап киргендиги бир жагынан ошол бир аз туура эмес болуп жатат. Ошондуктан мен суранат элем, ушуга мына бир аз убакыт калды, өпкөбүздү басып чыдап турсак Кудай буюрса бүткөндөн кийин биз ошол оорукананын кандай бүткөндүгүн, кандай шартта болуп аткандыгын баардыгын биз ошону толук кандуу күбө болот элек. Бул биринчиден. Экинчиден бул бүтүп жаткан ооруканалардын баардыгы бүгүнкү күндө жабдуу менен жабдуу иштери башталды. Мебелдер менен жабдуу боюнча архитектура жана курулуш агенттиги өзүнүн иш чарасын жүргүзүп жатат.
Moo bütkün, bugün künde bütü de atılgan 7 orukhananın bardığına bugün künde mebellerde jetkürü maseleleri çeçilip jatat. Экинчиси, медициналык жабдуулар менен жабдууга атайын каражаттар каралып, саламаттык сактоо министрлиги бул боюнча иштерди жүргүзүп, мына буйрса биз жакын күндөрү толук жабдуу менен жабдып, андан кийин штаттык бирдиктердин баары эсептелип чыккан, штаттык бирдиктер менен комплектация кылып, андан кийин ошол буйрса баарыбыз ачылышына күбө болобуз деген ойдомун. Урматтуу мекендештер, эми бүгүнкү күндөгү бизди мамлекетте актуалдуу болуп турган башка маселелерге дагы токтоло кетейин. Айта кетсем, бул окуучулардын дистанттык окуудагы тийиштүү техникалык аппараттар менен камсыздоо боюнча маселелер айтылып жатат. Туура кээ бир жерлерде бул боюнча мүмкүн кандайдыр бир кемчиликтер болуп жаткандыр. Өкмөт таанышуусунан иш жүргүзүп жатат. Күндө штабта, күндө отурумдарда биз бул боюнча тиешелүү министрликтерден, мамлекеттик органдардан сурап жатабыз. 14 августтагы өкмөттүн жыйынында жергиликтүү бийлик органдарына протоколдук тапшырмалар берилген. Ошондой эле билим берүү министрлигине жана башка мамлекеттик органдарга тиешелүү тапшырмалар берилген. Толук кандуу интернет менен камсыздоо жана башка техникалык жабдуулар менен аппараттар менен камсыздоо боюнча ал боюнча иштер жүргүзүлүп жатат. Мен жогоруда айткандай, эгер кайсы бир жерде ошондой мүчүлүштөр боло турган болсо, ойлобоңуздар, бул боюнча өкмөттүн, мамлекеттин кабары жок деп. Анын үстүнөн жоюу боюнча иштерди биз толук кандуу алып барып жатабыз. Бул биз үчүн өзүңүздөр билгендей жаңы нерсе, жаңы нерседе сөзсүз түрдө мүчүлүштөр болушу мүмкүн. Ошого карабастан, мына бүгүнкү күндө биз кыйынчылыгына карабастан, бүгүнкү күндөгү шартка байланыштуу ушундай дистанттык түрдө окууга өткөрүп, ошого аракет кылып, бүгүнкү күндө мен ойлойм, бир топ бул боюнча жогорку жетишкендиктер бар деп айтсак да болот. Экинчи маселе шайлоо өнөктүгүндөгү айрым тыюу салуулар боюнча. Мамлекеттик жарандык кызмат жана муниципалдык кызмат жөнүндөгү мыйзамдын 22-чи беренесине ылайык, мамлекеттик муниципалдык кызматкерлердин шайлоого карата үгүт иштерине катышуусуна тыюу салынат. Же болбосо жол берилбейт. Шайлоо процессинде мыйзамдуулуктун сакталышын укук коргоо органдары көзөмөлдөйт. Күчөтүлгөн тартипте иштер алып барылат. Эгерде кайсы бир жерде ошондой маселелер чыга турган болсо, буга биз сөзсүз түрдө бөгөт коюп, тиешелүү иш чараларды жүргүзгөнгө биз даярбыз. Бул боюнча атайын шайлоону уюштуруу боюнча штабтын отурумунда бир нече жолу күч органдарына тиешелүү мамлекеттик кызматтарга тапшырмалар берилген. Алар бул боюнча иштерди алып барып жатышат, алып барат. Кийинки маселе мигранттардын шайлоого катышуусу боюнча иш чаралар. Бүгүнкү күндө өлкө аймагында жана чет жактардагы мекендештердин добушун беришине шарттар түзүү иштери жүргүзүлүп жатат. Республика боюнча 2464 участкалык шайлоо комиссиясы иштеп баштады. Анын ичинде өлкө тышында 44 участок бар. Буга байланыштуу тышкы иштер министрлигинде миграция кызматына тийиштүү тапшырмалар берилди. Чет өлкөлөрдөгү мекемелерде биометрикалык маалыматтарды чогултууну активдештирүү үчүн Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министрлигине кошумча 11 комплект жабдуу берилди. Бул биометрикалык маалыматтарды чогултуу боюнча. Анда автоматташтырылган маалыматтык система аркылуу жарандарыбыздын биометрикалык каттоодон өтүшүнө мүмкүнчүлүктөрдү пайда болду и ошону тез аран ичинде жүргүзүүгө мүмкүнчүлүктөр болду. Бул боюнча мына биздин сыртта жүргөн мигрант биздин жарандарыбыз башка мамлекеттердеги дагы ошол консулстволор аркылуу элчиликтер аркылуу ошол жерде уюштурулуп жаткан шайлоо участоктарына шайлоого катталып же болбосо өзүн тизмеден карап бир системада болот. Бул тышта болобу, биздин республиканын аймагында болобу, баары бир өзүн ошол текшерип тизме gov.kg деген сайтта бар тизме, ошону менен өзүнүн тизмеде бар жогун текшерип биометрикадан өтө электер болсо биометрикалык каттоодон өтүп анан толук кандуу ушул шайлоого катышып өзүнүн добушун берүүгө шарттар түзүлүп жатат. Ошого биздин жарандарыбыз дагы активдүү катышып берсе, Кудай буюрса, мен ойлойм, бул жакшы болот деп. Бүгүнкү күндө Кыргызстандын жарандарынын 12.6% биометрикалык каттоодон өтө элек. Бул 1-сентябрга карата маалымат. Бүгүнкү күндө ал боюнча активдүү иш чаралар жүргүзүлүп жатат. Атайын мамлекеттик органдар бул боюнча ишти жүргүзүп жатат.
Күндөн күнгө бул цифра кыскарууда. Мен ойлойм, бул мурунку жылдардагы шайлоого караганда бир топ кыскарган. Бирок ошентсе дагы кандайдыр бир себептер менен биздин ошо 12%га жакын 12% биздин жарандарыбыз бүгүнкү күндө биометрикалык өзүнүн маалыматтарын бере элек болуп жатат. Мындан тышкары авиакаттамдарды этап-этап менен калыбына келтирип жатат. Россия менен сентябрь ичинде 20 каттам аткарылды. 21 августка 32 өлкөгө Кыргызстан уруксатын берди. Учурда бир катар жарандарыбызга Россияга кирүүгө уруксат берилди. Бул Россиянын жарандыгы барлар, Россияда жакын туугандары барлар, медициналык жардамга муктаждар, жакын туугандары Кудай сактасын каза болуп кетсе, бейтапты караган адамдарга, ошол бейтап Россияга барып дарылана турган болсо, ошону жана коштоп жүргөн биздин жарандарга да уруксат берилди. Анан спортчуларга, калган жарандарга кирүүгө бүгүнкү күндө уруксат жок, бирок буйрусса бул чектөөлөр жакында алынат. Азыр Тышкы иштер министрлиги бул боюнча активдүү иш-чаралар жүргүзүп жатат. Биздин маалымат боюнча Россия тарабы азыр алгоритмди иштеп чыгып жатышат. Ошол алгоритмди иштеп чыгуу менен мен ойлойм, жакынкы эле күндөрдө Кудай буйруса биздин жарандарга уруксат берилет деп. Балим студенттерге Россияга кирүү боюнча азыр дагы ошондой эле сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп жатат. Биздин Кыргызстандын жараны Россияда окуп жаткан, аларга дагы өзүнүн алгоритм менен уруксат берүү боюнча сүйлөшүүлөргө жетишилди. Кудай буйруса бул дагы жакын күндөрү чечилет деп ойлойбуз. Кийинки маселе, урматтуу мекендештер, күз кыш мезгилине карата даярдыктар боюнча бул иш чара өзүнүн графигине ылайык жүргүзүлүп жатат. Анын ичинде мен бир кээ бир маселелерге токтоло кетейин. Көмүр менен камсыздоо боюнча иштер өкмөттүн катуу контролунда турат. Учурда бюджеттик мекемелерге жана эл үчүн көмүр алып келүү жана аларды сатуу пункттарын, отун базарларын даярдоо иштери бардык республиканын аймагында жүргүзүлүп жатат. Өзүм да мына жакында Бишкек жылуулук борборуна барып келдим. Ал жерде кемчиликтерди жоюу боюнча тапшырмалар берилди. 8 сентябрга карата, же болбосо кечээ күнгө алсак, мына мурунку жылдардан айырмаланып биз бул жылы бир топ эрте көмүрдү даярдаганга ТЭЦ үчүн жетиштик. Алып айтсак, былтыркы жылы 1 сентябрга карата 35 000 тонна көмүрдүн ошол жерде запасы бар болчу Бишкек жылуулук борборунда. Бүгүнкү күндө 200 500 тонна көмүрдүн запасы бар. Ал эми кышкы жылытуу сезонуна кирүү үчүн биздин Бишкектеги жылуулук борборуна 230 000 тонна көмүр керек болот. Мына күнүнө 3 5 000 тоннадан көмүр келип кирип атат. Буюрса бул биз ушул сентябрдын аягы, октябрдын башы менен жогоруда айтылган тиешелүү керектелүүчү көмүрдүн толук кандуу даярдап алганга мүмкүнчүлүгүбүз бар. Мен ойлойм, бул ишти биз толук кандуу аткарганга жетишебиз. Республикабыздын экинчи борбору болгон Ош шаарынын жылуулук борбору мазут менен жылытылат. План боюнча 20 000 тонна мазут керек боло турган болсо, бүгүнкү күндө мына 20 000 тонна мазут Кыргыз нефтегаз ишканасынан алынып, атайын ошол сактачу жерлерге Ош ТЭЦине жеткирилип берилди. Ош шаарынын ТЭЦи бүгүнкү күндө 100% кышка ушул керектелүүчү отун менен камсыз болду деп айтсак болот. Андан сырткары тиешелүү ремонттук техникалык иштери дагы жүргүзүлүп жатат. Ошол жылуулук сезону башталганга чейин булар дагы график менен толук кандуу бүткөрүлөт. Өткөн жылы энергия компанияларынын бюджеттик чыгарышларын оптималдаштыруу жүргүзүлүп, электр энергиясына болгон 4 млрд сомдук карызы толук кандуу жабылган болчу. Биз мына айтканбыз, билесиздер, энергетика секторундагы реформаны жүргүзүп, баягы бийчеки болгон чыгашылардын баарын кыскартып, оптималдаштырганга чейин эч кандай башка бир шарттардагы иш чараларга барбайбыз деп. Анын ичинде мына тариф маселеси да бар болчу. Ошондуктан мына ошол иштер башталды. Былтыркы жылы оптималдаштыруунун негизинде мына 4 млрд сомдук карызы жабылды. Кыргызстандын улуттук энергия холдинг ачык акционердик коому энергия сектордогу киреше бөлүктүн түшпөй калган тоокелдигин азайтуу максатында мына быйылкы жылы пандемияга байланыштуу өзүңүздөр билесиздер, төлөмдөр дагы кечеңдейт, башка маселелер дагы бул жерде дагы пайда болду. Себеби дегенде биз өкмөт ушундай чечим кабыл алып, электр энергия боюнча башка коммуналдык
кызматтар боюнча төлөмдөрдү төлөбөсө дагы адамдарга эч кандай мындай төлөөдөгү артынан түшүп же болсо ал боюнча баягы электр энергиясын бербей коюу, башка кызматтарды көрсөтпөй коюу максат болбойт деп айтканбыз. Ошондой иш-чаралар жүргүзүлдү. Ошого карабастан мына бүгүнкү күндө мына 2020 жыл үчүн 1,2 миллиард сомдук бюджеттик чыгашларын оптималдаштырып жатышат. Мындан сырткары аларда бүгүнкү күндө ошол баягы жагылган иштетилген электр энергия башка кызматтар үчүн алынбай калган акчага карабастан булар өзүнүн дагы ошол бюджеттик чыгашларын оптималдаштырып 1,2 миллиард сомго оптималдаштырып жүргүзүштү. Эскерсе кетчү нерсе күз кыш мезгилинде даярдыктарды көрүүдө мунун эч кандай залакасы болбойт. Тагыраак айтканда жана мен айткан техникалык жактан ремонт иштери толугу менен каржыланат. Техникалык тейлөөлөргө коротулуучу чыгымдар эч кандай кыскартылбастан толук кандуу графиктин негизинде жүргүзүлөт. Өкмөттүн 2020 жылдын 27 мартындагы токтоо менен 2022 жылга чейин электр энергиясын жана жылуулук энергиясына болгон тариф өзгөртүүсүз калтырылган. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, мына бизде электр энергиясына болгон тариф саясаты баягы ар бир убагы менен каралып турат, бирок ошого карабастан мына 20 жылдын 27 мартындагы атайын өкмөт токтоо менен бекитип кабыл алгандай ошол 22 жылга чейин электр энергиясындагы тарифтер эч кандай өзгөрүүсүз турат. Мен ойлойм, ага чейин биз жанагы айтылган оптималдаштыруу, чыгашаларды азайтуу, башка ошол маселелердин баардыгын чечип жанагы потеря деп коет же болсо жоготууларды жоготуу боюнча электр тармагындагы энергетика тармагындагы ошолордун баардыгын иштеп чыгууга жетишебиз деп. Ошол эле мезгилде балдардын социалдык мекемелерине мына детдомдор деп коет электр энергиясын колдонуу боюнча тарифин арзандатып бердик. Тагыраак айтканда 1 киловатт саат мурун 2,24 тыйынан төлөп келсе азыр 1,58 тыйынга түшүрүлдү. Мындай тариф электромобилдерге дагы киргизилди. Мен ойлойм, бул дагы бир топ биздин ошол тармакта иштеген кызматтарга бир топ жакшы өбөлгө түшөт деп, алардын дагы каражаттарын үнөмдөөгө азайтууга мындай мүмкүнчүлүк берет деп. Бул бирок биздин энергетика тармагына бир топ өзүнүн таасири тиет, ага карабастан ушундай иштерге барууга мүмкүнчүлүк болду. Кышка даярдыктарды көрүүдө 21 кылымга кирсек дагы ушуга чейин мына электр энергиясы жетпеген биздин айылдар болгон. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, мына 2-3 күн мурун эле массалык маалымат каражаттарынан берилди. Алардын бири ошол жазы кечүү айылы Жалал Абад облусундагы Базар Коргон районунун жазы кечүү айылы. Быйыл мына пандемиянын шартына карабастан ошол жерде бул акыркы айылдан 18 километр алыстыкта жайгашкан тоонун арасындагы бийик тоолу айыл болуп эсептелинет. Ошол жерге жалпы суммасы 23 миллион сом каражат жумшалып 150 үй бүлөгө электр жарыгы менен камсыз болду. Бул эсептеп көрсөк биз 600-800 адамга чейин мына ошол үйдөгү жашоочуларга ушундай электр энергиясын жеткирип шарттарды түзүүгө мүмкүнчүлүк түзүлдү. Мындан тышкары Баткен районунун алыскы Зардалы деген айыл бар, муну биздин жарандарыбыз жакшы билишет. 21 жылы кудай буюрса ал жерге дагы ушундай азыркыдай жумуштарды жүргүзүп электр энергиясы менен камсыздоо иштерин жүргүзсөк деген биздин пландарыбыз бар. Өзүңүздөр билесиздер, бул Зардалы айылынан дагы электр энергиясын алып баруу көйгөйү боюнча бир нече жолу бизге кайрылуулар болгон. Анын үстүнө мына Зардалы айылы бул биздин мамлекеттин чек арасында турат. Биз бул жерге сөзсүз түрдө бул маселени чечип берүүбүз керек. Буга чейин мындай иштер мына Жумгал районунда Кең Суу айылында, Аксы районунун Кызыл Бейит айылдарында дагы жүргүзүлгөн. Буларда дагы ушундай эле электр энергиясы жок болгондугуна байланыштуу бүгүнкү күндө электр энергиясын жеткирүү маселелери толук кандуу чечилип берилди. Андан сырткары экономикалык маселелерге дагы токтоло кетсем, бүгүнкү күндөгү шартта, пандемиянын шартында бюджетти толтуруу, пландарды аткаруу жана башка каржы маселелери боюнча бир топ кыйынчылыктар пайда болгонуна карабастан, азыркы мезгилде биздин экономикалык тараптан акыбалыбызды бир топ мындай жакшыртууга мүмкүнчүлүк болду деп айтсак болот. Налогторду чогултуу боюнча салык кызматы бүгүнкү күндө акыркы айда 129% чейинки пландарын аткарууга жетишти.
маселе азыр бажы кызматында болуп турат. Жакын күндөрү биздин чек аралардын бардыгы коңшу мамлекеттер менен толук кандуу иштей баштагандан баштап биздин план боюнча сентябрдын аягы, ноябр айында биз ушул бюджеттин пландарын толук кандуу толтуруп толтурууга жетишүүгө мүмкүнчүлүктөрдү алабыз деп. Ошонун үстүнөн бүгүнкү күндө атайын кызматтар экономикалык тарапта иштеген мамлекеттик органдар катуу иштерин жүргүзүп жатышат. Мен ойлойм, муну биз аткарууга мүмкүнчүлүгүбүз бар, аткарабыз. Буюрса төлөмдөр боюнча, айлык баяндар боюнча, башка социалдык пособиялар боюнча биздин мамлекетте, республикада эч кандай маселе түзүлбөш үчүн бул иштерди биз катуулатып алып барабыз. Түзүлбөйт деп мен сиздерди ишендирип өтөмүн. Андан сырткары туруп калган тармактарды тез аранын ичинде иштеп кетүүсүнө шарт түзүү боюнча маселелерди чечилип жатат. Бул боюнча дагы бир топ жакшы иштерди жүргүзүүгө жетиштик. Буюрса бул тараптан дагы жакшы жакын каралыкта пандемия шартында же болбосо ага чейин деле дээрлик илең салаң иштеген же болбосо иштебей калган бир топ биздин өндүрүш тармактары бар. Ошолордун баардыгын бүгүнкү күндө биз карап чыгып ар бирине индивидуалдуу түрдө баягы индивидуальный подход деп коет, ушундай ар бирине өзүнчө мындай мамиле кылып ошолорду ишке киргизүүнүн үстүнөн дагы иш чараларды жүргүзүп жатабыз. Кыскасын айтканда бул тармакта дагы бул тармакта унутта калган жок, сөзсүз түрдө бул боюнча дагы өкмөт иштерин жандандырат жана мындан дагы күчтөтүп алып барууга бүгүнкү күндө мүмкүнчүлүк бар деп ойлойм. Кыскача ушундай, урматтуу мекендештер, көңүл бурганыңыздарга рахмат. Чоң рахмат Кулатбек Алчыч. Урматтуу теле көрүүчүлөр, радио угармандар, массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, сиздер бүгүн Кыргыз Республикасынын премьер-министри Боронов Кулатбек Алчычтын кыргыз өкмөтү тарабынан аткарылып жаткан иштер тууралуу маалымат алдыңыздар. Жогоруда ушул түз эфирде айтылган баардык жаңылыктарды, айтылган сөздөрдү сиздер ушул расмий булактардан, телеграм канал аркылуу, ошондой эле кыргыз өкмөтүнүн сайты жана ушул мамлекеттик телерадионун сайттарынан дагы алып окусаңыздар болот, танышсаңыздар болот. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.